Салам, достор! Менин атым Куча, Куткелди деп койсоңор болот. Бүгүн силерге үй бүлөм жөнүндө айтып берем. Эмне эле орусча желпилдеп атасың? Что, простите? Она ревновает. Муну мен Эркин жезде деп коем. Көрөр менен булар аябай серьезный компания деп ойлодум. Өтө серьезный компания бизде. Швейный ачабыз. Жок, бүттү. Апей, кандайча бүттү? Уят го мындай. Эжекелер кантип киймек эле муну? Эртең тапшырабыз, акчаны алабыз, анан миллионер болуп калабыз, туурабы, жезде? Биз миллионербиз. Биз миллионербиз. Сначала товар, потом деньги. Биздин кебетебизди карап, буларда кантип акча жок деп ойлоп атсаңыз керек, э? Бирок действительно бир тыйын жок. А бул Света, жездеме караганда кичипейил адам. Андай акмакты деген бычак менен сайып. Бул көйнөктөр кереги жок болуп калды. Сайып, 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 сайып. Света! Кое турчу аны сайгылабай. Эмне кылабыз эми? Баласын уурдап туруп, анан акча сурайбыз. Ами, бул шишип кеткен го. Э, бул шишип эле анын баласы эмеспи? Качты! Э, обязательно кыска шорт кийиш керек. Кантип жардам бербей коебуз? Чек чейген соска сурап. Соска? Мен соска? Тиги эмне кылып атат? Эй, жаным, күчүгүм десе. Ата, бул ким? Эмнеге келди? Менин атым Аман. Сиз үчүн арыстанды алып бердим. Мен сизди көргөндө асмандагы жылдыздарды көргөндөй болуп башым айланат го. Ами, эми эмне дейт? Заринаны көргөндө башым айланат деп атпайбы? Э, сени көргөндө жүрөк айланат, уктуңбу? Э, тиги терминатор го, жезде. Эй, силердин жашооңор мененчи, үч кино тартса болот.